Урматтуу Орок айылынын тургундары, ушул жылдын 1-февралынан тартып сиздердин катуу тиричилик калдыктарыңыздарды Бишкек шаарынын мэриясына караштуу Тазалык муниципалдык ишканасы чыгарып баштайт. Ошондуктан февраль айы үчүн таштандыга болгон төлөмдү жеке компанияларга же башка тараптарга төлөбөңүздөр, анткени сиздерге бирдиктүү квитанция барып баштайт жана Тазалык муниципалдык ишканасына төлөөгө туура келет. Кошумчалай кетсек, Тазалык муниципалдык ишканасына катуу тиричилик калдыктар үчүн төлөм Бишкек шаардык кеңешинин 2023-жылдын 31-январындагы №67 токтомуна ылайык, салыктарды эсепке алганда, бир кишиге 42 сом 23 тыйын, пенсия курагындагыларга 23 сом 18 тыйын. Андан сырткары, иш жүзүндө жашаган адамдардын саны тууралуу маалыматты Ростовский 19б дарегиндеги Тазалык муниципалдык ишканасынын кеңсесине берүү зарыл.